Адамзаттын Айтматова өтмүш, учур жана келечек аттуу эл аралык илимий практикалык конференция башталды. Мында Казакстандан, Өзбекстандан келген коноктор жана Кыргызстандын акын жазуучулары, маданият ишмерлери келген. Мында башкы корпустун алдында уюштурулган Чыңгыз Айтматовдун ааламы негизделген десек болот. Бул жерде Жамиля менен Даниярдын араласы, Аккеме повестиндеги Аккеменин элеси жана эрте келген турналар, Раймалы менен Бегимайдын элеси, ошондой эле Жоламан менен анын энесинин инсталляциясы даярдалган. Я научилась дети не считать, не читать. Буду учить всему, что знает сам. Если бы вы знали, дети, какое прекрасное будущее ожидает вас. Махаббат деген деңиз бар, кечели жүрү Жамила. Canım Camila. Ben geldim. Hey! Hakkime! Şutlanmalar! Hey! Turnalar! Жерді алса болбойбу, мал мүлікті алса болбойбу, анчалық душман екен, башты алса болбойбу. Бирок адамдын эси үчүн акыл эсин алат деген шумдукту ким ойлоп, кимдин колу барды? О, жараткан, эгер сен бар болсаң, адамдын арам ниетине ушуну кантип киргиздиң? Чыңгыз Айтматов бүтүндөй ааламга кыргыздын ким экенин таанытып, улуттун башка улуттан айырмасы бар экенин, кыргыз улутунун касиеттүүлүгүн жеткирди. Мындан улам ар бир кыргыздын жүрөгүндө Чыңгыз Айтматов жана анын чыгармалары түбөлүккө сакталат. Ал эми бүгүнкү сүрөт көргөзмөдөн улуу жазуучунун бейнесин чагылдырган сүрөт галереяны жана бардык чыгармаларынын негизинде тартылган сүрөттөрдү көрүүгө болот.
Баса белгилей кетсек, окуу жайдын искусство факультетинин окутуучулары жана студенттердин эмгектери коюлган. Чыңгыз Айтматовдун китептерин кимдер гана окуган? Алсак улуу жазуучунун чыгармалары дүйнөнүн 165 тилине которулуп, дүйнө эли кыргыз десе Чыңгызды, Чыңгыз десе кыргызды тааныган. Бүгүнкү китеп көргөзмөсүндө Чыңгыз Айтматовдун китептеринин 1-томдугунан тартып 10-томдугуна чейин кыргыз, орус, англис, түрк тилдеринде которулуп коюлган. Кайталангыс талант Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан сахналаштырылган. Мында студенттердин жогорку деңгээлде даярдангандыгы көрүүчүлөрдү толкундануу менен көздөрүнө жаш алууга аргасыз кылды. Ар бир чыгармадагы каармандардын образын жогорку деңгээлде аткарышып, Чыңгыз Айтматовдун кыргыз элинде жада калса бүткүл дүйнөдө элеси эч качан өчпөрүн дагы бир ирет далилдей өтүштү. Чыңгыз ата, абир жебин, эч ким бузуп ачалбыз. Өзүбүздү мурас келин атайбыз. Биз дүйнөнүн кулулар балдары. Бугун эле ыйык тутуп жашайбыз. Жүрөктөрдү издеттик, аяламды сүйүү менен гүлдөттүк. Мал дүйнөдөн бийик тутулар зууну, жан дүйнөнү тандаганды үйрөттүк. Чыңгыз ата, бара жатсам, сыноосунда чоң жолдун, кантип анан сүйүүрүн созбоймун. Ашыгыма алма сунган кол менен ааламдагы ашыктыкты коргоймун. Чыңгыз ата, байлык эмне, сүйүүсү эмне сен билдиң. Өткөн жана келе жаткан мезгилдин
çağıldırdın atalardın dileğin. Cengiz ata, жақшылықты жар саласын талықпай, сенің сөзің қараңғыда жарықтай. Мен енемін, өзің жазған түйшеліп, тұрмыш жігін көтер алған майышпай. Sen dünyada Kuday vergen deleksin. Sen dünyada Kuday vergen deleksin. Какие книги стали его исповедью? Жизнеутверждающие идеи Чингиза Айтматова стали для нас духовной опорой. В белом, свежевыстиранном платье, в стеганом бешмете, повязанное белым платком, Талганай медленно идет по тропе. Буранный полустанок, плаха. Ты, Чингиз, говоришь о нравственных проблемах общества. Твоя проза помогает и открывает осознать целый мир человеческих чувств и нравственных поисков. Жизненный путь моих героев – это путь людей большого человеческого достоинства. Вспомни, Талганай, все с самого начала. Повесть «Первый учитель». Первые годы советской власти в Киргизии. Из города в горный аил по путевке комсомола приезжает вчерашний красноармеец, учитель Дюшен. Он собирается построить школу, но жители смеются над ним, утверждая, что школа их детям не нужна, что овец можно пасти и без грамоты. Здравствуйте, дети! Здравствуйте. Ну как, хотите учиться? Да, хотим. Будете ходить в школу? Если тетка отпустит, буду ходить. А как тебя звать? Алтынай. Алтынай. Хорошее имя. Так, садитесь. Я научу вас, дети, и считать, и читать. Буду учить вас всему, что знаю сам. Если бы вы знали, дети, какое прекрасное будущее ожидает вас. Первым учителем не только потому, что учил читать и писать, а потому что утверждал дорогу, которая вела в будущее. Мы все любили тогда своего учителя за его человечность, за его добрые помыслы, за его мечты о нашем будущем. До свидания, учитель. До свидания, дети. Алтынай, постой. Ты и других ребят вези в школу. Хорошо. Emni üçün adamlar biri baxtılı, biri baxtısız. Emni üçün adamlar biri borker, biri muqaçı. Emni üçün adamların balları var, Orosqul'un balası çok. Orosqul muqaçı, аны жазылаш керек. Мальчик мечтал о добрых, любящих людях, об отце и о матери, о справедливости и счастье. Но для него расправа с матерью Оленихой, в которой участвовал и дед Муму, стала крушением мира.
И ты, Чингис, выполнил волю мальчика, повторяя его слова. «Здравствуй, белый пароход! Это я!» В этих словах победа всего светлого в жизни. Түлкінің не қыласың? Kimdir lan gelin, kimdir lan? Nurgaz'dayken binlerim. Atam attım artık gitmereklik. Sen durasın canım. Açke, sen hıyla bak. Atam soğuştan gelse, ben katın alayım da atam. Ya, katın nesin mi? Ağırlıkça sen bir işe zarar ver. Ne iş? Hiç kimге айтпайсың ба? Hiç kimге айтпай. Мына hiç kimге айтпай. Bir kızla қаталып барып берішің керек. Қайсы қызға? Sen tanıyсың аны. Мырзагүлге. Жаңағы сілердің класстағы Мырзагүлге ме? Ооба. Мырза! Мен аны танимын. Мен сұлумын дептім әлі. Қоятта жай қоят. Біз менен сөйлескісі де көп айтам. Не оқырасың? Не бақырса да olur. Анда дөбөгө чыгып алып бакыр. Nesi var ki? Bak lan. Mırzagül'ü istiyorsun. Suya da gelsin ha, suya da gelsin. Kızarıp da gitti. Mırzagül bir sultan bırak. Git o. Oy, oy. Adam soğuştan gülsün. Senden uğrasın. Adam gelsin seni. Varını açmasam mı? Sen korkmayla koy. Hiç kimge aytmay. Apama da aytmay. Şimdi aytayın dese. Tanatüste cetke çaldırıp verip koyun bakın. Yok. Atam soğuştan gelgen. Stansiyana meni eşit oynasın mı? Atamны çaldırma mingiz ol. Ököyüz öngü kalmap çıkayız he. Anan apam menen janağı senin algan katının ökö bizdin jabdan tasıp çıksın. Açke. Егер Мырзагүл каттын жооп берсе, onun кайтып кетип чуркап сүйүнүп кел. Мындай бир. Эгер Мырзагүл каттын жооп берсе, албайсың бе? Албайм. Мырзагүл каттын жооп бербеди, албайсың. Эгер Мырзагүл каттын жооп бербесе, Твое творчество, Чингис, во многом уникально. Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине арналган өтмүш, учур жана келечек аттуу илимий практикалык конференция кызуу жүрүүдө. Ага Казакстандан, Өзбекстандан жана Андижандан бир топ коноктор келген. Учурда алар Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына токтолуп, андагы баалуулуктарды айтышууда. Мындан сырткары Эл аралык түрк академиясынын президенти Кыдырали Дарханга Ошмунун ардактуу профессору намы ыйгарылды. Ош мамлекеттик университетинин Чыңгыз Айтматовго арналган иш-чарасы мына ушу менен аяктоодо. Эл аралык түрк академиясынын президенти, академиги Кыдырали Дархан Мухаммед уулуна Ош мамлекеттик университетинин ардактуу профессору намы ыйгарылсын.